Кыргызстанда түрк капиталынын катышуусунда 300гө жакын компания ар түрдүү тармактарда иш алып барууда. Бул ишканалар 5000ден ашык кыргызстандыкты иш менен камсыз кылып жатат. Түркиялык подрядчылар Кыргызстанда буга чейин инвестициялык баасы $700 миллион ашуун 70ге жакын долбоорду ишке ашырышты. Бул долбоорлор аркылуу түркиялык компаниялар Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин өлкөбүздүн өнүгүү демилгесин колго алышты. Келечекте дагы бир топ ийгиликтүү долбоорлорду ишке ашырабыз деп терең ишенем. Жогорудагы максаттарга жетүүдө бизнесмендерибиздин ролу чоң экени талашсыз. Бизнесмендерди эки өлкөнүн соода экономикалык мамилелеринин негизги локомотивтери деп айтсак болот. Буюрса, бул жолугушуу биздин максаттарыбызга жетүү үчүн маанилүү бурулуш болот деп үмүттөнөм. 2021 жылдын январь-август айларында Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы товар жүгүртүү $507,4 миллион түзгөн. 6,5 миллиондон ашуун калкы бар Кыргызстан менен 82 миллион калкы бар Түркия жалпысынан 89 миллионго жакын калкты түзөт. 89 миллион калкы бар бул эки боордош өлкөнүн ортосундагы сооданын болгону $500 миллион болушу эки өлкө үчүн жарашпайт деп ойлойм. Биз бул көрсөткүчтү дагы да көбөйтүп $1 миллиард ашырышыбыз керек деп эсептейм. Мен өзгөчө түрк ишкерлерине кайрылат элем. Кыргызстан сиздердин да ата журтуңуздар. Ошондуктан келиңиздер, тарыхый журтуңуздарга инвестиция салыңыздар. Кыргызстанга инвестиция салганда Кыргызстандын гана рыногун элестетпеш керек. Бул өлкөгө салынган инвестиция Евразиялык экономикалык биримдигин өз ичине камтыган 180 миллион эли бар рынок. Демек, Кыргызстанда өндүрүлгөн продукцияны Казакстан, Россия баш болгон бир катар өлкөлөргө сата аласыздар. Сиздер менен алдыңкы түрк компанияларынын өкүлдөрү менен жолугушуу мага чоң кубаныч тартуулайт. Бүгүнкү иш-чара жемиштүү ишкер байланыштарды өнүктүрүү үчүн кеңири перспективаларды ачат деп ишенем. Кыргызстанда түрк инвесторлору көп. Биз алар үчүн ар дайым ачыкпыз. Жана жаңы ишкерлерди кабыл алууга дайыма даярбыз деп белгилегим келет. Биз өлкө ичиндеги ак ниеттүү чет элдик инвесторлордун демилгелерин жана долбоорлорун толугу менен колдойбуз. Жана аларды андан ары ишке ашырууда максималдуу жардам берүүгө ниеттенебиз. Тышкы жана ички инвесторлор үчүн шарттарды жакшыртууну улантууга биздин өлкөнүн бекем ниети бар экендигин белгилей кетүүм керек. Биз Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө түрк компанияларынын инвестицияларын, алдыңкы технологияларын жана менеджментин тартууга кызыктарбыз. Бизде түрк бизнесине сунуштай турган инвестициялык долбоорлорубуз абдан көп. Биз өлкөбүзгө болгон ишенимди арттыруу менен инвесторлорду тартууга багытталган чечкиндүү чараларды көрүп жатабыз. Ачык бизнес жана инвестициялык климатты түзүүгө умтулабыз. Бул Кыргыз Республикасынын маанилүү приоритеттеринин бири. Мамлекет башчысы катары биз өлкөдө жагымдуу ишкер чөйрөнү жана инвестициялык климатты түзүүгө бекем жана чечкиндүү умтулгандыгыбызды баса белгилегим келет. Кыргыз Республикасы түрк компаниялары менен ачык жана айкын иштешүүгө ниеттенүүдө. Сиздердин инвестицияларыңыздар ишенимдүү корголушуна жана компанияларыңыздардын мүлкүн сактыгына кепилдик берем. Зор инвестициялык дарамети бар Кыргызстан ВСП плюс жеңилдиктерин эске алуу менен түрк инвесторлору үчүн евро биримдик, Евразиялык экономикалык биримдик өлкөлөрүнүн ошондой эле бизге чектеш Кытайдын рыноктарына чыгуу үчүн терезе болуп бере алат жана болууга даярбыз. Кыргызстандын потенциалын эске алып, түрк компаниялары биздин өлкөдө ишкана ачуу менен болгон мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, жогоруда белгиленген рыноктарды өздөштүрө алмак. Кыргыз тарап өнөр жай жаатындагы кызматташууну кеңейтүүгө, мамлекеттик жеке өнөктөштүктү өнүктүрүүгө, айыл чарба секторун, ошондой эле тоо кен, жеңил өнөр жайын, гидроэнергетиканы жана эки өлкөнүн кызыкчылыгын камтыган башка тармактарды өнүктүрүүгө
багытталган долбоорлорго басым жасайбыз. Түрк компаниялары жана ишкерлери Кыргызстанда болгон бардык мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, биздин өлкөгө кошумча наркы бар биргелешкен ишканаларга жигердүү инвестициялай алышат жана Кыргыз-Түрк кызматташтыгынын болгон потенциалын толук колдоно алышат. Мен өз кезегимде түрк инвесторлорунун долбоорлорун илгерилетүүдө ар тараптуу жардам берүүгө даяр экенимди билдиремин. Мен айрыкча Баткен областына өзгөчө статус берилгендигин белгилеп, бул аймакка инвесторлорду чакырамын. Анткени салыктардан жеңилдиктер берилген, айрым түрлөрү салыктардын алынып салынган. Баткен областына өзгөчө статус берүү аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсү аркылуу жашоонун сапатын жогорулатууну камсыз кылат. Бул бизнести өнүктүрүүгө, жумуш менен камсыз кылууга жана аймактын өнүгүүсүнө мүмкүндүк берет. Облустун аймагында өлкөнүн мыйзамдарында аныкталган өзгөчө жеңилдетилген салык жана инвестициялык режим белгиленет. Алсак, Баткенге өзгөчө статус берүү мыйзамынын 5-беренесинде аймакты өнүктүрүүнүн максаттуу республикалык программалары республикалык бюджеттин 2% өлчөмүндөгү каражаттардын эсебинен ишке ашырылат. Баткен облусунун статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамында өзгөчө салык режими, Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан мамлекеттик кепилдиктерди караган өзгөчө инвестициялык режим, товарларды жана кызматтарды мамлекеттик сатып алуунун өзгөчө режими, Баткен облусунун финанс секторунун өнүгүшүнүн камсыздоо, агрардык секторда жана мал чарбасында инвестициялык технологияларды колдонууну өнүктүрүү жана стимулдаштыруу, жеке жана юридикалык жактарга чек ара аймагында соода жүргүзүү үчүн шарттарды түзүү сыяктуу бир топ жеңилдиктер жана шарттар каралган. Ошондой эле Исфана, Баткен, Кадамжай, Кызыл Кыя жана Сүлүктүү шаарларына артыкчылыктуу калктык конуштар статусу берилген. Андан тышкары 4 түрдүү салыктын түрүнөн ишкерлер бошотулат. Алар мүлк салыгы, жер салыгы, пайда салыгы жана сатуу салыгы. Муну менен бирге өндүрүштүк максаттагы пайдалуу жана муктаж болгон буюмдарды ташып келүүдө бажы алымы 0%га түшүрүлүп, киреше салыгы 10%дан 5%га түшүрүлөт.